Мен қатарда Жокер Мясоутов Ринат Альбертович. Кыргызмын дейсин мага кыйшактап билеп туруп. Кыргызмын дейсин мага кыргызча аран сүйлөп туруп. Мен қатардагы Жокер Гладченко Эдуард Владимирович. Кыргыз эмес, кыргыздарды жытыткандар, кылым кезген, тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес, кыйшактап калпак кийип, кадыр баркын калкынын кораткандар. Кыргыздар кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегендерди сүрдөтөлү. Кылымдарды карыткан тилибизди башкага да кызыктырып үйрөтөлү. Мен прапорщик Бачева Татьяна Ахматовна, ички коопсуздук аскер кызматынын аскер кызматкеримин. Мен 2019-жылдан баштап ички коопсуздук аскер кызматы түзүлгөндөн бери иштеп келатамын. Жашуун бөлүмүнүн башчысымын. Биз үй бүлөбүз менен эле кичинекей кезибизден эле ошол кыргыз тилиге аябай көңүл бурабыз. Эми Кыргызстандан жашагандан кийин патриоттук сезим дегендей болот да. Мен балдарыма деле айтам, кыргыз тилибизди жакшы билишибиз керек. Ошо сиздин кыргыз тилге болгон кызыгууңуз кызмат учурунда жардамы тийдиби? Ооба, абдан тиет. Азыр мисалы үчүн бүт Иш кагаздары кыргыз тилинде болгондон кийин мага жеңил десем болот да. Баарыбыз үй бүлөбүз менен баарыбыз кыздарым да жолдошум да баарыбыз кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылабыз. Аябай кыргыз тилине аябай маани беребиз. Кайсы улуттун кызы болосуз? Менин улутум болгар. 23 сентябрда өлкө аймагында мамлекеттик тил күнү белгиленмекчи. Мына ушул иш-чарага карата Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ички коопсуздук аскер кызматында дагы бир топ иш-чаралар өтмөкчү. Бул иш-чарага менин да түзөн тиешем бар, анткени мен бүгүнкү күндө ички коопсуздук аскер кызматында мамлекеттик тил боюнча башка кызматын аркалап келе жатам. Мына ушул кызматта иштегенден бери аталган кызматта мамлекеттик тилге болгон мамиле бир топ эле өзгөрдү деп ишенем деп айта алам. Урматтуу куралдаштар, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнүнүн 31 жылдыгы менен баардыгыңыздарды куттуктайм. Өзүмдүн ыр китептин арасынан ушул капа болбо эй жетес кул деген ырымды тартуулакка болсо десеңиздер. Төрөлгөндө кыргыз болуп төрөлүп, кыргыз тилде эгер сүйлөй албасаң, замандашым өзүңүзгө бир тилек, сүйүнмөкмүн дудук болуп жаралсаң. Төрөлгөндө кыргыз болуп төрөлүп, кыргыз тилде эгер сүйлөй албасаң, замандашым өзүңүзгө бир тилек, сүйүнмөкмүн дудук болуп жаралсаң. Төрөлгөндө кыргыз болуп төрөлүп, кыргыз тилде сен сүйлөсөң бир тике, замандашым өзүңүзгө бир каалоо, чыксын сиздин тилиңизге тибиртке. Төрөлгөндө кыргыз болуп төрөлүп, кыргыз тилде эгер сүйлөй албасаң, замандашым мезгил өтсө жакшыбы, кыргыз талышта кыргыз тилчи жалдасаң. Төрөлгөндө кыргыз болуп төрөлүп, Чыңгыз ата ким экенин билбесең, замандашым замандашка таарынба, бир өзүңдү маңкуртсуң деп тилдесем. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайм.